конференцияның қатысушылары, мен сіздерді тағы бір жолы қош келіпсіздер айтуыменен бүгінгі көтеріліп жатқан мәселе чындап эле бұл коом болгондон кийин бар маселелердин бири. Болгондо дагы канчалык деңгээлде экендигин түшкө чейинки болгон баяндамалардан, талкуулардан сиздер өзүңүздөр байкай алдыңыздар. Бирок өзгөчө нерсени баса белгилеп өткүм келет. Менин темам Кыргызстандагы диний окуу жайларынын окутуу программалары тегерегинде экен. Окутуу программага чейин жалпыңыздар назарыңыздарды бир нерсеге бургум келет. Бул биздин мамлекетибиздеги болгон диний жалпы эле адам укуктарына, адам эркиндигине берилген кепилдик менен кошо эле дин тутуу эркиндиги жана дин тандоо эркиндиги жана диний билим алуу эркиндигинин мыйзамдык кепилдигине көңүл. Ошол кепилдикти мамлекетибиз Кудайга шүгүр башка мамлекеттерге, кошуна мамлекеттерге салыштырмалуу өзгөчө көңүл буруп, буга эмне мындайча айтканда туура саясаттан, туура кадамдын аркасында алып баргандыгынын натыйжасында биз коомубуз эмнеге муктаж, коомубуз кандай колдоого, кандай багытка, кандай өнүгүүгө муктаж экендигин мынтип мындай эл арасындагы ошол жоопкерчиликти алган баардык тармактан адамдарды жыйнап келип, өзгөчө дин чөйрөсүндөгү ушул маселени түшүнө алган адамдарды жыйнап келип туруп, бүгүн эле бир жакшынакай бир жерден, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарганга эмне макулдашып отурабыз. Албетте бул маселеде келген учурда баардык нерсе, кыргыз айтат го, көч бара бара деп, баардык нерсе акырын акырын калыптанат экен. Эгерде биз аз эмес 25 жыл мурдагы мезгилди алсак, ал мезгилде дин маселесин олтуруп бир тегерек столдун үстүндө талкуулоо эмес, а дин маселеси жөнүндө сөз кылып коюунун өзү коркунучтуу болсо, бүгүн ошол коомдун муктаждыгы катары биздин мамлекетибиздин жарандарынын укуктук зарылчылыгы катары дагы. Ошол эле учурда адамдардын табигый өнүгүүсүндөгү зарыл аспекттердин бири бул адамдардагы болгон ыйман түшүнүгү, адамдык мамиле түшүнүктөрү, адамдык жалпы укуктар түшүнүктөрү, мына ушулардын баарысы келип туруп эмне дин менен байланышып, дин менен өнүгүп келгендигин биз таанып биле отурабыз. Андыктан бүгүнкү күндөгү буга чейинки болгон баяндамаларда өзгөчө бизден муфтияттын өкүлү болуп келген Равшан Ажыратовдун баяндамаларында жалпы Кыргызстандагы билим берүүнүн түптөлүүсүнүн тегерегинде бир катар сиздерге баяндамалар жасалынды. Мен эгерде уруксат этсеңиздер, мен түз эле ошол программаларга келип токтосом. Программалар бул албетте бул өзүнөн өзү эле дароо пайда болуп калган нерсе эмес. Мунун этап эталы менен эң алгачкы мезгилде жалпы эле баардык республика боюнча диний билим берүүнүн өзүнчө бир графиги пайда болуп, ошол кичинекей алгачкы зарылчылык катары белгиленген бир өлчөм болсо, кийин ал нерсе жаңыланып, концепция менен бекитилип, ал жердеги илим аламдардын сунушу менен, алардын ой пикири менен толукталып, анан кийин аламдар кеңешинин биздин диний чөйрөдөгү жогорку орган катары аламдар кеңешинин 2003 жылы бекиткен 5-чи токтомунун аркасындагы жалпы бир диктүү окуу планынын бекитилгендигин уктуңуздар. Биздин мамлекетибиз жалпысына келген учурда бир эле учурда демократиялык, бир эле учурда светтик, анан дин аралашпаган мамлекет болгондуктан биздин жалпы жарандарыбыз дин муктаждыгы менен өскөн учурда дагы, бирок ошол дин муктаждыгына ылайык, же болбосо өзүнүн жеке биз коомдук дебейликчи, жеке өзүнүн талабына жооп бере турган диний билим ала албайт экен эч жерде. Жалпы биздин билим берүү тармагында, билим берүү институттарында, ал бала бакчадан тартып жогорку окуу жайга чейин. Бул учурда биз мамлекетибиздеги болгон адамдардын дин тутуу эркиндиги жана диний билим алуу эркиндигинин аркасындагы кепилдиктин жөн жерден коюлбагандыгын биз азыр эмне туюп отурабыз. Көрсө ар бир адамдын жашоодогу болгон муктаждыгы болот экен. Жок дегенде кайсы бир адамды биз төрөлсө ага азан айтабыз кулагына. Ал эркек бала болсо сүннөткө отургузабыз. Баш кошсо нике кыябыз. Араздашып калса ал талагын бериш керек. Туурабы? А эгерде ал өлүп калса жаназасын окуш керек. Бул биздин кадимки жашоо агым менен бараткан жөнөкөй маселе катары туюлат, а бирок жашоонун өзүнө келген учурда, өзү мындайча айтканда маселе маңдайына келген учурда
бул чында эле жооптуу маселе. Кантип сен бирөөнү айтарлык ылайыксыз кылып көм саласың? Же кантип бирөөнү ылайыксыз кылып никесин кыйып саласың? Сен кантип кайсы бир маселеге келген учурда айтарлык баш кошууга келген учурда бар өзүң билгендей кылып гражданский брак менен жашайт деп айта аласың кантип? Жок, ага ар бир адамдын өзүнүн табигый сезими дагы жол бербейт. Бул учурда эмне жогору жакта жакшы баяндамалар болуп өттү. Бул биздин коомдогу болгон учурдун, мындайча айтканда, коомдун учурдагы эмнеси талабы катары каралат. Ошондуктан бул диний окутуу бул жөнгө салыныш керек. Диний окутуу азыр калыптануу доорунда. Муну дагы толуктоолордун, силерге окшогон акылмандардын, силерге окшогон эл кызматын, эл жоопкерчилигин аркалаган адамдардын сунуш пикирине муктаж экендигин баса белгилегим келет. Бул бир гана бир тарап менен чечилбеш керек. Болду бир муфтият чечет, муфтият жок. Муфтият сөзсүз түрдө угат. Силерге окшогон коомдук кызматкерлерден, мамлекеттик кызматкерлерден, атайын органдык кызматкерлеринен, жарандык коомдон иши кылса, бул маселе бир гана диний башкармалыктын көйгөйү эмес, бул балким бардык Кыргызстанда жашаган жарандардын көйгөйү. Жалпы кыргызстандыктардын көйгөйүнө кирет. Көрүп атасыздар, жакшы эмес абалдар түзүлүп калды кайсы бир жерлерде. Эмне себептен? Себеп дегенде ошолор балким кайсы бир жерде балдарга билим берүүдө келген кайкылыгы болгон. Балким. Эгерде ушул негизи болбосо дагы ошол нерсеге түрткөн бир себептерге алып барып койду. Эми окутуу процесси бул биздин келе жаткан чоң муунду түптөгөн келе жаткан мамлекеттин келечегин колго ала турган жаштардын акылын, алардын пайдубалын негиздеген билим болуп калат. Ошондуктан мен дайыма айтып келем. Союз мезгилинде мен ошол окуу жайлардын биринен чыккамын, мен себеп мектепти бүтүп эле эмне кылганын атайын кесиптик окуу алуу үчүн СПТУ дегенге кирген. Жакшы билесиздер, мына улуу муундарлар отурушат, кандай жакшы окуу жай эле. Мен айыл жерде өскөн бала болгондуктан мен үчүн кайсы бир окуу жайга мектептен кийин барып окуш мен үчүн эмне эле бир өзгөчө бир хотя СПТУ болсо дагы мен бир көрөйүн деп баргамын да. Бирок билесиздерби, СПТУнун ал мезгилдеги мамлекеттен болгон эмнеси, каржысы, мамлекеттен болгон маани берүүсү, көңүл буруусу. Караңыз, бизге стипендия берет эле, бизге кийим берет эле, бизге жол кире берет эле, бизге тамак берет эле, бизге жакшынакай жатакана куруп берет эле, бизге жакшынакай имараттарды куруп берет эле, адабияттар менен камсыздайт эле, окутуунун сапаттуу жүргүзөт эле, контроль болот эле. Билесизби, кимди чыгарыш үчүн менин кесибим механизатор, слесарь и электрик деген ошол мезгилден алган эмнем бар, кесибим бар. Диплом турат үйдө. Эми караңыз, мен айткан маселе мында эмес. Мен айткан маселе, караңыз, ошол механизатор, слесарьды чыгарыш үчүн мамлекет канчалык маани берген? Караңыз. Ага салыштырмалуу диний кызматкер деген бул чоң жоопкерчилик. Сиздин жашооңузду, сиздин никеңизди, сиздин жаназаңызды, сиздин Кудай астындагы адалдыгыңызды, тазалыгыңызды аны менен кошо эртеңки күнү билесизби, нике бул жөн эле эки жашты ортосун жөн эле кошуп коюу эмес, ал эки жаштын артынан келген жаңы муундун багытын аныктап берип коюу жатат бул жерде. Эртеңки күнү кыргызда жөн айтылган эмес, жети атаңды тааны жүр деп жөн айтылган эмес. Эгерде биз ушул маселелерди жөнгө кое албасак, эртеңки күнү кыргыздын мууну каяктан келип чыкканына билбей калышы мүмкүн. Бул мен ойлойм, бул керек болсо мамлекеттик деңгээлдеги маселеге айланыш керек. Кыргыз ансыз дагы мамлекетибиз сан жагына келгенде биз эмне кылышыбыз керек? Кайсы бир пределди ашырышыбыз керек? Биз жете элекпиз ага. Эң кичинекей мамлекеттердин бирибиз. А бирок ошол сандан ашууга келген учурда эптеп эле санды көбөйтүүбү же аны чындап эле ар бир жарыкка келген перзенттин атасын таанытып, апасын таанытып коюу, билесизби, бул эч ким орундата албаган маселе. Бүгүнкү күндө Европадагы болгон чоң көйгөйлөрдүн бири. Европада 35% жакын жаштар келип мамлекеттен акча сурабайт, билим сурабайт. Алардан бир эле талабы бар. Билесиздерби эмне? Аны эч ким жасай албайт, атамды таап бер дейт. Эң жөнөкөй маселе. Менин атамды таап бер, атамды аныктап бер, каякта жүрөт атам? Ошондуктан
мына бул окутуу программасына келген учурда бул мезгил мезгил менен түптөлүп бара турган нерсе. Мына бүгүнкү күндөгү биз коомубузда, мен жогору жакта айтып өткөндөй, мектептерде диний сабакты бере албасак, эми эле мына жогору жактан жогорку баяндамаларын уктуңуздар, биз жалпы мектептердин пилоттук вариантына диндер тарыхы деген гана предметти киргизип атабыз. Бул да диний баалуулуктарды камтый алган эмес. А биздин келечек муну ошол диний баалуулук керек. Ата энени сыйлоо, урматтоо, алардын кызматын кылуу, мамлекетти сыйлоо, мамлекетти сактоо, мамлекетке кызмат кылуу деген сымак. Мына ушул окутуу процессиндеги негизги маселелерде биз үчүн негизги критерий катары эмнени карадык? Коомдогу болгон талапка жараша 5 деңгээлде биз окуу, бирдиктүү окуу программасын аныктаганбыз. 5 деңгээлде. Эң алгачкысы бул башталгыч медреселер, ким кааласа 2 жыл ичинде алгачкы диний эмнесин жоюп калыш үчүн муктаждыгын, диний билиминин өзүнө керек болгон маалыматты алып зарыл маселелерди үйрөнүп алыш. Андан кийинкиси орто медреселер, андан кийинкиси 3-чү деңгээлдеги, булар жогору жакта Сарапшан айтып кетти, Куран багытындагы адискөйлөр. Бул Кыргызстанда, Кудайга шүгүр, биз кечээки күн эле бир да Куранды башынан аягына чейин эске тута алган, ошону талапка ылайык окуй алган, өзүнүн эрежелерине ылайык үйрөнүп башкага үйрөтө алган кесипкөйлөр жок болсо бүгүнкү күнү биз ошол нерсени жасай алдык. Төртүнчүсү бул жогорку диний окуу жайлар, анын ичинде жалаң институттар кирет, диний институттар. Эң жогорку Кыргыз Республикасынын масштабындагы жалгыз Кыргызстан Ислам университети бар, бул эң жогорку окуу жай болуп, мына өзүңүздөр уккандай бул мамлекеттик үлгүдөгү же болбосо мамлекет тааныган дипломго жетише турган лицензияга ээ болуп отурат. Бул эң жакшы чоң кадамдардын бири. Аны менен кошо эми бизди толуктап турган биздин жогорку окуу жайларда болгон мамлекеттен түздөн түз мамлекетке байланган теологиялык факультеттер бар, теологиялык коллеж бар экендигин уктуңуздар. Мына ушинтип биздин жалпы билим берүүдөгү биздин эмне тепкичтелген элдин талабына жараша, коомдун зарылчылыгына жараша коюлган эмне бирдиктүү мына ушул кабылан жогорку орган катары кабыл алынган биздин бирдиктүү окуу планыбыз бар. Албетте биз коомчулукка ушундай деген тыянак же болбосо ушундай деген туюм сезимди беришибиз керек. Бизде мындай деген туюм сезим бар да, диний чөйрө үчүн диний чөйрөнүн багытын, диний чөйрөнүн окутуусун, анын сабатын жоюу жоопкерчилигин мамлекет өкмөттүк деңгээлде Кыргызстан мусулман дин башкармалыгына калтырган. А бирок аны саясаттагы ордун жөнгө салуу үчүн дин иштери боюнча комиссиясын бекиткен. Бул учурда диний чөйрөдөгү болгон окутуунун жоопкерчилигин жогорку орган катары, алымдар кеңеши катары биз баарына туура жеткиришибиз керек. Эгерде жогорку органыбыз катары алымдар кеңеши бизге бекитип берсе, анда биз үчүн бул негизги эмне болуш керек? Тыянактын же болсо негизги көрсөткүчтүн болду деп билишибиз керек. Сиздерге чоң рахмат, биздин убактыбыз бүтүп калды.